Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери мархум Токтоназар Жутановко Ош облустар аралык Биркен клиникалык ооруканасында эстелик тактайча орнотулду. Иш-чарага коомдук жана мамлекеттик ишмерлер, оорукананын жамааты жана дарыгердин жакындары катышты. Токтоназар Жутанов бүт кубатын, эмгегин дарыгерлик кесибине арнаган, анын ар бир аткарган иши, эмгеги мактоого арзыйт. Ооруларга жана кесиптештерине жасаган мамилеси өзгөчө жөнөкөй адам болгону эскерүүдө баса белгиленди. Көрүнүктүү дарыгер жарым кылымдык өмүрүн калктын саламаттыгын сактоого арнап Облустук оорукананын башкы дарыгеринин орун басары кызматына чейин жеткен. Анын аткарган жумуштары дартты аныктоодогу жигердүү салымы үчүн көптөгөн сыйлыктарга жетип, 2017 жылы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери наамын алган. Улуу инсан алгач 1970 жылы Ош облустук ооруканасында өз эмгек жолун хирургия бөлүмүнөн баштап, андан соң түрдүү тармакта иштеп, акыркы жылдары облустук оорукананын дарт аныктоо жана кеңеш берүү бөлүмүн жетектеп келген. 50 жыл өмүрүн элдин саламаттыгын сактоого арнаган инсандын колунан текшерүүдөн өтүп, даба тапкандардын саны миңдеп саналат. Токтоназар Жутанов өткөн жылы оорудан улам каза болгон. Бүгүн дагы бир ирет агайыбыздын ушул басып өткөн эмгек жолун, ушул кадамдарын, ушул элибизге, журтубузга кылган ушул ак мээнетин, зор салымын биздин тармакка кошкон ошону дагы бир жолу эстеп, эскерип айтып кетели деген ниетте баардыгыбыз чогулуп отурабыз. Биздин агайыбыз Токтоназар Жутанович албетте кесипкөй дарыгер болгон, мыкты уюштуруучу, мыкты жетекчи болгон. Андан сырткары бир гана ал эмес, андан сырткары бир мындай адамдык жогорку деңгээлдеги адамдык сапатка сапаттагы инсан болгон. Азыркы жаш адистерибизге, жаш муундарыбызга биздин жамаат аябай чоң, ынтымактуу, ушуларга дагы үлгү болсун. Мынандай мынантип ак мээнет жасаш керек элим журтум деген максатта да болуп атат.